акыркы жылдары айым режиссерлор көбөйүп баратат. Что женщины-режиссеры имеют приоритет. Мен 30 000 долларга кино тартып көрө элекмин. Я была, как неуверенно себя чувствовала, но я очень много работала, просто пыталась, старалась, и я была мега ответственная. Алар таң калышса керек эми азыр 21 кылымда дагы ушундай нерселер, көрүнүштөр. Для многих это был шок, и они пытались чем-то помочь. Даярсызбы? Даяр. Башталдыкпы? Даярсыңарбы? Айымдар кино тартат. Сиздер Айымдар кино тартат подкастын көрүп жатасыздар. Бүгүн биздин подкастыбызга Алтынай Койчуманова келди. Алтынай Койчуманова бул биринчи кыргыз киносундагы биринчи айым кинопродюсер деп дагы айтсак болот. Бир гана кинопродюсер эмес, ошондой эле көптөгөн кинофестивалдарды, ар кандай ошол киного жакын иш-чараларды өткөрүп жүрөт. Бул Postpace жакында эле өттү, кино лагери, ошонун негиздөөчүсү жана ошол эле автордук тасмалардын фестивали негиздөөчүсү жана директору биздин конокто. Саламатсызбы, Алтынай эже? Здравствуйте. Кандайсыз, жакшы келип алдыңызбы? Хорошо, спасибо. Куттуктайбыз. Жакында эле ошол абдан ала качуу тасмасы көптөгөн ийгиликтерге жетишип, ошол сиз продюсерлик кылган тасма анан прокатка да чыкты. Азыр кандай болуп атат прокат? Прокат, как обычно, у авторского кино не очень. Хотелось бы, конечно, лучше, как у коммерческого. Но мы все равно пытаемся делать прокат, даже если в убыток, все равно делаем. Рахмат. Мен ошо 2007 жылы эле Адеп Ахлак тасмасы. 2007 жылы ошо Адеп Ахлак тасмасына мени режиссердун жардамчысы катары чакырганда, ошол жерде иштеп калганымда сиз менен бирге иштешип калгам. Сиз продюсерлик кылып, ошол француздардан, эл аралык башка фонддордон акча табып, каражат табып, ошол Марат Алыкуловго жардам бергенсиз да. Мен ошондо аябай таң калгам да, акырын сүйлөгөн продюсер десе, азыр бир продюсер келет го, баарыбызды ордубузга отургузат го, мындай башкарат го десек эле, жок, сиз акырын жүрүп эле өзүңүздүн ишиңизди бүтүрүп, бирок абдан так жүргөн адам экенсиз, көзөмөлдөп ар бирибизди, документтерди текшерип, ошентип сиз менен иштешип калгам да. Ошол продюсерликке сиз качан келип калдыңыз эле, негизи эле ошол кино чөйрөсүндө? Это было в 2004 году. В 2004 году я закончила только университет, но я с 3-го курса работала в области финансов. Вообще я училась на экономиста, работала в области финансов, финансовая аналитика, бухгалтерия. И тогда еще поняла, что это не мое, это очень скучно. Всегда хотелось творчеством заниматься. Вот. И случайно, буквально после окончания уже университета, увидела объявление о том, что ищут директора для продюсерской компании в кино. Для меня это было что-то такое вообще непонятное, но звучало очень интересно. Такой челлендж, как вызов для меня. Вот. Я решила подать заявку и прошла конкурс. Вот так вот и пришла в кино. Ошондо кайсыл компанияга келип калдыңыз? Арт. Эта компания только открывалась. Ее основали режиссер Актан Арымкубат и Толюнду Тойчбаев, бизнесмен. Вот они решили открыть такую компанию продюсерскую, первую в Кыргызстане, которая бы занималась уже международным продвижением кыргызских фильмов. Ошентип эле келип калып, азыр чыга албай жүрөсүз. Да. Кинодон. Я когда только пришла в кино, мне уже, я не помню, кто сказал, кто приходит в кино, они не могут выйти оттуда. Хотя денег нет, все равно тяжело, днем и ночью надо работать. Да, стабильности никакой, но выйти оттуда невозможно. Так и произошло. Ошентип сиз эл аралык фонддор менен кантип иштеш керекти, ошонун баарын өздөштүрө баштадыңыз, продюсерликти. Биринчи кайсыл проектиңиз болду, өзүңүз продюсерлик кылган? Первая была короткометражка «Граница» Марата Алыкулова.
Вот с ним позже как раз мы делали уже полнометражный фильм «Адеп Пахлак». А полнометражный первый фильм был Эрнеста Абдыжапарова «Бос салкын». Боз салкын, граница, анан адеп ахлак ошентип кетти. Да. Негизи ошол адеп ахлакта дагы съемкада жүргөндө баары эле айтып атышты да, ысык тамак жейбиз 3 маал, мындай каражат жакшы бөлүнүп атат. Биз баягы мамлекет каржылаган проекттерде иштеп көргөнбүз, ал жакта кыйын болду бизге деп өздөрү да өзүнчө сүйлөшүп калгандарын да угуп калгам да. Анан ошондо дагы демек сиз ошол группага атайын бир түзүп бериптирсиз да, жакшы шарттычы иштегени. Анан негизи эле кыйын го, 3 жылдап 4 жылдап издейсиң го, сиз кандай издейсиз? Бөлүшүп коеңузчу секретте. Ну, когда я только пришла, тяжелая была на самом деле ситуация в Кыргызстане. То есть было госфинансирование, очень редко выделялись деньги, там буквально на одну картину в год или одну картину в 2 года. И искать среди частного финансирования тоже было очень сложно, тем более на авторское кино, когда очень большие риски возврата инвестиций там, и так далее. И поэтому вот именно вот была концепция ОИАРТ, что выход на международные рынки и поиск финансирования за рубежом. И я, можно сказать, с нуля просто искала, гуглила, искала различные фонды, которые поддерживают наш регион. Также много путешествовала по фестивалям, встречалась, искала копродюсеров, которые могли бы поддержать фонды. Ну, как бы, можно сказать, все с нуля изучала, потому что не было никакой информации, если честно. И, конечно, большую поддержку оказал Актан Арамкубат, потому что он уже имел опыт международного копродюсирования. И я познакомилась с его продюсером основным, французским, который продюсировал «Бишкемпир», допустим, «Маймыл», его фильмы. И через него уже легче было выходить на международные рынки и всю эту информацию собирать. Сонун азыркы эми бүт интернеттерде бар, ал убакта чын эле кыйын болсо керек эле. Ошондо сиз атайын өз каражатыңыз менен барчусузбу фестивалдарга катышканы, таанышканы? Первое было начальное финансирование, первый год ОИАРТа, а далее мы уже вышли на самофинансирование. То есть я искала такие площадки, куда могли приглашать бесплатно, то есть оплачивали и перелет, и проживание, и питание. Это были питчинг-платформы в основном, то есть куда можно было, просто выиграв проект, то есть за счет хорошего проекта, хорошей заявки, можно было выиграть и быть приглашенным. И точно так же с фестивалями уже далее, когда фильмы начали участвовать в фестивалях, так и ездила. В основном бесплатно. Эми ал фестивалга катышканда алар өздөрү каражат төлөшөт да. Ошол азыр ОИАРТ компаниясы азыр деле иштеп көптөгөн фильмдерди өндүрүшкө берип атат. Анан ушул жакында эле сиздердин ушул Ала качуу тасмасы чыкты. Элдер дагы көргөндөр көрүштү, бирок бир эле кинотеатрдан көрсөтүлүптүр Бишкекте, Бродвейден эле. Бродвей и Алато. Алатоодо эле көрсөтүлдү. Анткени 2024-түн аягына чейин калбай калыптыр орун. Ошентип айтыштыбы силерге? Да. Мы когда... поскольку это авторское кино, мы точно не знаем, когда у нас будет прокат, потому что зависим от мировой премьеры. И как только мы узнали дату мировой премьеры, уже начали договариваться с кинотеатрами, и оказалось, что уже на 2 года вперед расписано все. И занято все коммерческим кино в основном. То есть на некоторые даты даже по 2 фильма стояла премьера. То есть, с одной стороны, это, конечно, классно, что у нас так кино развивается, столько много людей снимают. Но с другой стороны, то, что не хватает места для авторского кино, то есть кинотеатры не поддерживают, вот кроме кинотеатра Алато, вот это как бы чуть огорчает. Теңтиштардын баардыгы үйлөнүп жайланып 3-4төн балалуу болушту. Сен болсо дагы эле бойдок жүрөсүң. Же атамды карабайсың. Биз эмне өмүр бою келип, силердин кириңер жууп жүрө бермек белек. Качан үйлөнөсүң? Сүйлөшкөн кызың барбы?
Болбосо айт анда. Өзүбүз эле таап берели. Эгер мен ала качып кетпегенде экөөбүз бактылуу болмок экенбиз. Мен сен басам жаным. Эмне болду? Не oldu? Байке, Турдайм ары. сен койго турасың, эмне болду? Турку убакытта үйгө да токтобой турган болуп турсуң. Эй, бирдеме дебейсиңби? Сен жөнү өзгөрөт го, үйлөнөм, макул же жок деп. Менин оюмча биздин салт менен эле ала качып келип, отурузган тура болот. Ушу ала качуу тасмасы жөнүндө айтып берсеңиз, менин билген маалыматым бул сиздер өзүңүздөрдүн каражатыңыздарга тарткансыздар, өзүңүз продюсерлик кылгансыз, ошондой эле Актандарым Кубат экөөңүздөр продюсер экенсиздер. Эмне себептен ушул теманы тандап алдыңыздар, эмне үчүн ушул фильмди тарталы өз каражатыбызга деп? Эми сиз го үйрөнүп калгансыз да, жылдап күтүп баягы фонддор менен иштешип каражаттычы. Ошол эмне себеп болду? Же батыраак чыгаралы дедиңерби? Азыркы коомдо болуп аткандагы ар кандай көйгөйлөр болуп атпайбы? Ошого жараша болдубу? Ну да, во-первых, последние вот эти очень громкие события с Айзадой, с Бурулай, и то, что это все никак не заканчивалось, несмотря на то, что и люди на митинги выходят, и какие-то вроде бы действия делаются и обсуждаются в парламенте, все равно это все продолжалось. И нас с Мирланом, с режиссером Алакачу и моим мужем, действительно беспокоила эта тема, потому что у нас 3 девочки растет, и для нас прямо вот страшно, да, чувство тревоги за их будущее, как они здесь будут жить, как они выйдут замуж и так далее. И нам хотелось хоть как-то изменить ситуацию, внести свою лепту, и как творческие люди, вот мы думали таким образом. Я пыталась продюсировать документальный фильм Нурджамал Кармалдоевой «Кто следующий?». Он посвящен тоже теме Алакачу. Это как фильм расследования убийства Айзады Канатбековой. Ну, всеми силами пыталась помогать. К сожалению, привлечь какие-то зарубежные фонды не получилось, потому что, ну, во-первых, и сроки поджимали, а на это требуется очень много времени. Вот. И после этого вот мы с Мирланом решили снять такой фильм игровой. Он написал сценарий, и решили не ждать фонда, свои собственные средства вложить. Бюджет небольшой, потому что снималось это все в новостройках с малой группой, и, в принципе, осилили. Бишкекте тарттыңар, Да, возле Бишкека, буквально, там километр. Фильм өзүңүзгө жактыбы? Продюсер катары сиз мындай продюсерлик кылгандан кийин, анан жыйынтыкталып фильм бүт баары даяр болгондон кийин кайра көрөсүз да. Ошондо эми сиздин жолдошуңуз дагы режиссер, аны билебиз, көптөгөн тасмаларды тартып, көптөгөн ийгиликтерге жетишип жүрөт. Ошол сиз дагы өзүңүздүн бир ойлоруңузду айтасызбы кинону көргөндө, мындай черновой монтаж жасаганда? Да. Ну, в этом фильме я прям активно участвовала даже на уровне сценария, поскольку сценаристами были Тынчтык Абылкасымов, Марат Алыкулов и Мирлан. 3 мужчин, и фильм на тему Кыз Алакачу, главная героиня женщина. И, ну, как бы странно, да? Поэтому я максимально участвовала вот именно как женщина, да, в написании сценария. И далее уже, конечно, в процессе съемок, монтажа тоже старалась много участвовать. Ну, без давления, конечно. Вот. И да, мне фильм, если с точки зрения искусства смотреть, да, нравится, конечно. Так вот, если честно, на такие фильмы очень сложно ответить, нравится ли. Потому что это очень тяжелая тема. И после просмотра фильма, вы же смотрели, просто вот тяжело очень на душе. И я сколько раз его смотрела, я не знаю, больше 20, наверное. Я каждый раз плачу вот в той сцене, где ее ну, крадут и так далее. Вот, поэтому сложно сказать, нравится ли мне. Это тяжело, но с точки зрения искусства мне да. Ошондо бул фильмдин үстүндө иштеп жүргөндө көптөгөн кейстерди изилдеп,
ошондон улам силерге дагы кеңешчилер көп болсо керек, ошол сиз дагы жардам бердиңиз. Да, мы исследовали очень много реальных кейсов, читали истории, смотрели интервью и так далее. Анан бул фильмдин дүйнөлүк премьерасы ошол Азия чөлкөмүндөгү абдан абройлуу кинофестивалдардын бири бул ошол Пусан кинофестивалында өттү. Ошол айтып берсеңиз кандай болду, көрүүчүлөр кандай баа беришти, анан ал жерден дагы эң мындай кандай десек, эң жогорку байгени алып келдиңиздер. Куттуктайбыз дагы бир жолу. Спасибо. Да, на Пусанском фестивале уже второй раз мы участвовали с Мирланом. Его фильм «Джойгулюк» там участвовал. Я люблю этот фестиваль. Зрители там очень воспитанные, внимательные и очень чуткие. И после показа фильма сначала, я думаю, у них был какой-то шок, потому что когда модератор спросила, есть ли у кого-то вопросы, была тишина такая гробовая. Эч ким жооп бербей. Да, никто не хотел задавать вопросы, просто сидели вот так. Она начала, ну, как бы со своих вопросов, и потом как посыпались, уже и время закончилось, вопросы все продолжались, и после того, как мы уже вышли из зала, подходили зрители, все спрашивали и спрашивали. То есть для многих это был шок, и они пытались чем-то помочь, спрашивали, что можно сделать, а почему государство, почему ничего не делается, почему ничего не меняется. Ну, то есть такое было отношение. Алар таң калышса керек эми азыр 21 кылымда дагы ушундай нерселер, көрүнүштөр болуп атканына. Да, конечно, конечно, удивились, что несмотря на то, что есть законы, несмотря на то, что уже цивилизованное общество, все равно такое продолжается. То, что это связывают с традициями. Биз ошол көрүп турдук, атайын түз эфирден, кызыл килемден экөөңүздөр ээрчишип алып, аябай биз дагы сыймыктанып көрүп ошону один студиядан дагы барышыптыр, алар дагы өтүштү кызыл килемден, силер дагы чынында абдан масштабдуу фестиваль экен. Ошол фестиваль жөнүндө дагы айтып кетсеңиз, анткени бизди көрүп аткан көрүүчүлөргө дагы кызык деп ойлойм да. Бул Пусан фестиваличи. Ну, считается, его даже, по-моему, называют азиатские Канны. М. Считается самым крупным фестивалем в Азии. И да, вот этот зал, где проходит открытие, закрытие фестиваля, он на самом деле огромный. Көп киши батат го, абдан. Да, я даже боюсь соврать, сколько там человек, наверное, 1010, если не больше. Огромный зал, он как бы полу под открытым небом, то есть есть навес, но на улице. Вот. И да, впечатляет. И большая программа, очень насыщенная, интересная. Ошол приз алабыз деп күттүңөр беле? Ну, конечно, я совру, если скажу, что не ждали. Мне кажется, любой режиссер ждет, когда участвует в конкурсе, все равно есть какие-то ожидания, что что-нибудь, какой-нибудь приз. Но мы не ожидали, что главный приз. Потому что, ну да, это как бы не так часто происходит, поэтому... Эми мындай го, биринчи баштаганымда, кинону тартып баштаганда, мен дагы биринчи кинолорум менен катышып атканда, кайсыл фестивалга катышпасам ошол жерден байге утуп келишим керек деп ойлойт элем да. Анан кийин түшүнүп баштадым, андай болбойт экен. Бир жерден жеңет экенсиң, бир жерден утулат экенсиң депчи. Ошон үчүн баягы продюсерлер дагы кааласа керек, ар бир кинонун байгелери көп болушун, мындай прокатта дагы болушун, дүйнөлүк прокат болушун кааласа керек. Анан ошол эле сиз бир гана өзүңүздүн жолдошуңуздун тасмаларын продюсерлик кылбай, биздин атактуу кинорежиссер Актан Арымкуловдун тасмаларында да продюсерлик кылып жүрөсүз да. Актан Арымкуловдун тасмалары Японияда, Францияда, көптөгөн мамлекеттерде прокат болот да. Ошолорду дагы сүйлөшүүлөрдүн баарын сиз жүргүзөсүз
ошо сүйлөшүүлөр кандай болот? Ну, на первых фильмах его, когда я работала, вот первый фильм «Светоке», когда я была копродюсером, там главным продюсером был вот как раз французский его продюсер основной, Чедамир Калар. И он был как бы лидирующим продюсером, и моя задача больше была здесь все организовать и связь со всеми копродюсерами остальными. То есть там были из Нидерландов, из Японии, то есть со всеми нужно было наладить связь. То есть кто-то предоставлял, допустим, постпродакшн, там кто-то камеру, кто-то еще что-то. Вот это как бы задача была. А за продвижение уже он в основном вел переговоры, то есть находил мирового дистрибьютора и так далее, дальнейшее продвижение. Но, допустим, на СМД уже его не было, он на пенсию ушел, и мне пришлось самой уже с остальными копродюсерами вести переговоры, все это объединять и искать мировых дистрибьюторов. Мен аябай сизге таң кала берем да. Эмнеге таң калайын айтайынбы? Сиздин 3 кызыңыз бар, 3 кызды төрөдүңүз. Канча кинону продюсерлик кылып атасыз. Ошол учурда дагы боюңузда болуп эми төрөйүн деп аткан учурда дагы кыргыз фильмге келип проекттериңизди жазып, иштеп, съемкаларына чыгып, ошонун баарына кантип жетишип жүрөсүз? Ну, вот так, до последнего дня. На самом деле так было, что ходила беременная до последнего дня на работу, а на следующий день уже в роддом. Ну, наверное, мне повезло то, что мой муж, он тоже в кино, и ну, он понимает, где я работаю, почему я работаю. Вот, наверное, если бы был с какой-то другой области, пришлось бы, наверное, дома сидеть. Вот. А здесь как бы полное понимание. Ну, если я себя нормально чувствую, почему бы и нет. Вот. И потом у меня много помощников, бабушки, сестры и так далее. Поэтому Кыйынчылык в принципе можно успевать это все. Барына жетишкиле дебейсизби? Турмушка да чыккыла, төрөгүлө, иштегиле деппи? Ошол чынында эле бул абдан айымдар үчүн түйшүк да баары бирчи. Анан ушул бизде акыркы жылдары айым режиссерлор көбөйүп баратат. Өзүңүз деле билесиз, тартып аткан тасмалары. Анан ошол айым режиссерлорго дагы мындай продюсерлик кылып көрдүңүз беле? Ошол азыр айттыңыз, Нуржамал Кармолдоева менен иштеп көрүпсүз. Дагы кимдер менен иштешип көрдүңүз эле? Кандай жардам берип көрдүңүз эле? Ко мне как-то обратилась Айгуль Баканова. После того, как она первую короткометражку свою сделала, мне очень нравится ее короткометражка, и мы как-то решили вместе делать ее полный метр, первый дебютный. Но она сама пишет сценарий, и она перфекционист. Поэтому пока сценарий не станет идеальным, она не готова начинать съемки. И я думаю, в этом как бы основная проблема, почему это все затягивается. Вот. И, ну и плюс она вышла замуж, тоже родила, уже 2 у нее. Докторантураны жактап атат, азыр? Да, она еще пишет, и поэтому пока это как бы все отложено, но она сейчас готовит документальное кино на тему музыкального училища Драева. Вот. Мне очень понравился ее тизер, и вот мы думаем в этом году сделать этот фильм. Мен дагы Айгүл Баканова менен ошол 2010-жылы таанышып калгам. Ошол сиз айткан дипломдук ишинде кастинг жагынан мен жооп берип, ошо бирге иштешкенбиз. Ал жакта тартуучу топ менен. Ошондо дагы мен үчүн чоң тажрыйба болгон, анткени чет мамлекеттен келишкен да. Ошол оператор, бир айым келген, экөө бирге окуган экен эле Англияда кино мектебинде. Анан экинчи режиссер болуп дагы Федор деген жигит келген. Ошолордун дагы бири биз менен иштешип көп нерсени үйрөнгөнбүз. Ошондо дагы мен байкаганмын алардын өзгөчөлүктөрүн, кандай иштешет.
деп ал фильми дагы Лакарна кинофестивалында катышты, көптөгөн ийгиликтерди жаратты. Демек азыр толук метраждуу фильмдин үстүндө даректүүнү дагы, анан көркөм тасмасын дагы продюсерлик кыласыз, ошондо. С игровым фильмом мы как бы начинали наше сотрудничество. Сценарий Даже бутылек. ездили на питчинг-платформы, то есть вот на уровне, когда такой ранний тритмент был. Вот. Ну, то есть мы начинали работу, но сценарий пока не готов, поэтому я не могу продвигать, искать финансирование. Вот. А сейчас она решила пока сделать документальное кино до первого игрового, поэтому посмотрим. Дагы кимдер менен ошондо Нуржамал Карамолдоевго да бирок жардам бердиңиз. Ким кийинкиси деген, кто следующий Да. деген даректүү тасмасында. Еще я являюсь директором фонда развития кинематографа, и в рамках этого фонда мы проводили курсы режиссеров, продюсеров и так далее. И вот в рамках этих курсов несколько начинающих режиссеров снимали фильмы. И вот там была, допустим, Наргиза Маматкулова. Вот ее фильм, 2 фильма. Мне очень нравятся фильмы Наргиза Маматкулова. Я ей даже предлагала, давай какой-нибудь полный метр вместе сделаем. Вот. Но она пока не писала для меня сценарий, не показывала. Наргиза Маматкулова көрүп атса балким берет сизге. Мен азыр мен берейин сизге деп атпадым беле, эми конкурент болуп калды экөөбүздүн. Я к ней каждый раз... Сценарийибизди карап чыгыңыз эми. Балким экөө тең жаап калат сизге эки сценарий тең деп. Я к ней каждый раз, когда ее встречаю, говорю, ну что, Наргиза написала сценарий? Но она так скромно. Азыр эми Наргиза Маматкулова сабак берип, Манас университетинде дагы абдан таланттуу студенттер тарбиялап атат. Ошол кино жаатындагы азыр иштеп да жүрүшөт. Сонун Алтынай эже, анан айтсаңыз айымдарга биздин ошол айымдарга кыйынбы кино чөйрөсүндө иштегенге? Я думаю, режиссерам точно очень тяжело. Женщинам Айым режиссерам. режиссеру. Да. Особенно если есть семья, ну там муж, дети и так далее. То есть уделять время и им, и работе. Мне кажется, это очень тяжело. Потому что, ну, во-первых, отходить от быта и уходить в творчество, искать где-то вдохновение, да. А во-вторых, вот просто физически время на съемки, на группу и время на семью, мне кажется, тяжело. Анан мындай бөлүнүү барбы деп ойлойсузбу? Сиз деле көп жылдан бери эле кинодо иштеп жүрөсүз да, эми бул эми айым жакшы деле тартпай коюшу мүмкүн кинону деген ушундай нерселерди. Предвзятость. У нас в Кыргызстане или вообще? Кино жаатында. Негизи эле коомдо деле бар да, Кыргызстанда деле айымдарга болгон мамиле. Да, может быть. Я где-то даже, по-моему, читала комментарии, что типа, ну, вот эта предвзятость, что женщина должна дома сидеть, заниматься семьей, а не где-то там творчеством или куда-то ездить, снимать кино. Да, я думаю, есть такое у нас в обществе. Ал эмне үчүн ушул нерселер болуп атат? Муну кантип жокко чыгарсак болот деп ойлойсуз? Ну, у нас же более такое традиционное в Кыргызстане общество. Больше как бы стереотипов, что женщина как бы должна быть ниже мужчины или смотреть на него, да, снизу вверх. И больше заниматься домом, бытом, детьми. Ну, все равно такие есть, я думаю, у нас стереотипы. То есть мы еще, ну, в отличие, там, я не знаю, от Америки, Европы, наверное, не вышли на такое полное равенство, да, когда мы можем свободно чем хотим заниматься, и работать наравне. И... Хотя и они даже борются, да, за права. У нас тем более. Өнүккөн өлкөлөрдө деле десек. Да, у нас тем более. Анткени ошол биздин деле ушул подкастка келген коноктордун көбүнчөсү эле ошол айтышты да, мындай
башында өзүнүн карьерасын баштап атканда дагы көптөгөн кыйынчылыктар болгонун ошол эле Дальмира эже дагы айтып кетти. Анан ошого ойлонуп калат экенсиң да, ушул нерселер болбош үчүн эмнелерди жасаш керек депчи. Бирок ошолордун дагы бир нерсеси сиздин ошол жыл сайын Ысык көлдө өткөрүп келген автордук тасмалардын кинофестивали. Мен катышып калганмын. Өзүңүз чалып, чакыргансыз келип көрүп кет, бизде питчингдер болот, катышып кет деп ошол барып абдан сонун мындай атмосферада өткөн. Ошондо Таллин кинофестивалында кандай деп коет эле, отборщик болуп жүргөн дагы отборщиктерди да чакыргансыздар. Франциядан, ошол эле кошуна мамлекеттен режиссерлорду чакырып, кинолорду көрүп, ошол кээ биркилер питчинг жасашкан. Ошол абдан сонун өткөн да. Эч ким бири биринен уялбай же баарыбыз теңме тең сүйлөшүп дегендейчи. Ошол кантип идея келди эле сизге ошол автордук тасмалардын фестивалин өткөрөм деп? Ну, это не моя идея была, конечно. Это была такая группа 10+, которая создала фонд развития кино и вообще стратегию 10+. Это вот лидеры Октана Рамкубат, Төлөнду Тойчубаев. И в рамках этой стратегии мы поняли, что нам необходим такой фестиваль, который бы продвигал наше кино, но его концепция, его формат не должен быть как у обычных фестивалей крупных, да, там с красной дорожкой. Это не фестиваль как праздник, а больше как рабочая площадка, лаборатория, где мы зовем decision-мейкеров, то есть именно те, кто нам нужен, это кинокритики, отборщики, там, отборщики фондов, дистрибьюторы, продюсеры. И с другой стороны, это авторы. Ну, мы взяли Центральноазиатский регион, поскольку, чтобы привлечь таких людей, нужно как бы предложить много. А Кыргызстан в то время не так много снимал, поэтому мы расширили до Центральноазиатского региона. Вот. И для этого, в принципе, этих человек 20, и авторов тоже человек 20. То есть такой маленький, компактный фестиваль, но в то же время очень рабочий, очень много вопросов можно решить. И в такой именно такой домашней, уютной атмосфере гораздо больше возможностей для общения такого неформального. То есть человек чувствует себя как дома, среди друзей, и больше открывается, и больше как бы готов к разговору, в отличие, допустим, от крупных фестивалей, где можно просто затеряться. Кинолорду көргөндөн кийин ошол авторлордун жанына барып алып дагы суроо берип, бирге сүйлөшүп, көлдүн жээгинде же кайсыл бир жерде абдан сонун бир форматта болгон да, өзгөчө форматта. Негизи ошондой форматта жолугуулар болсо жакшы болот экен. Анан жакында эле ошол былтыр 2023-жылы Постспейс кинолагери болду да. Ошол бул дагы ошондой форматта өттүбү? Да, похожий формат, тоже такая концепция, что в такой уютной, теплой атмосфере. Здесь уже именно формат кинолагеря, то есть лагеря даже. То есть там посиделки у костра, поход в горы, там катание на лошадях, шашлыки у речки и так далее. То есть вот очень много неформального общения, и действительно вот именно тогда происходят конкретные такие контакты, когда люди могут общаться свободно и обсуждать проекты, говорить о творчестве и так далее. То есть вот такой формат. Но и в то же время параллельно очень рабочий формат, когда проходят и сессии по обмену опытом, и просмотры фильмов, обсуждения там, с кинокритиками и так далее. Ошо абдан ийгиликтүү болуптур. Бизден Кыргызстандан эле 20 катышуучу болду. Бир эле Кыргызстандан эмес, Азия чөлкөмүнөн Казакстандан келишти, Өзбекстандан келишти. Да. Узбекистан, Казахстан, даже к нам приезжали с Якутии.
Вот. В этом году мы тоже планируем делать постспейс, и уже будем расширять географию, уже будем Восточную Европу, Грузия, Монголия, ну, такие страны. Каражат жагынан кандай таптыңыздар? Анткени мындай масштабдуу иш чараларды өткөрүү дагы кыйынга турат да. Колдоочулар бар, Кыргызстандан колдошту же чет жактан издедиңиздерби? Ну, в основном с Кыргызстана поддержка. Это фонд Сороса, это ЮНЕСКО поддержал. Также спонсоры у нас были, типа Шоро, БМВ. Вот, и кроме- БМВ машина беришет. Да, да, они очень шикарные машины нам выделили для гостей, которые О. встречали их через VIP, проводили, по городу возили. У нас кинолагерь проходил в Чонашу, в Чонкемине, и туда тоже отвезли. Вот. Ну, конечно, это впечатление для зарубежных гостей, которые привыкли к комфорту, что у нас здесь все как бы на уровне, но в то же время такая очень аутентичная атмосфера среди гор, чистый воздух, речка и так далее. Вот. И кроме этого мы продавали аккредитации. Ну, как продавали? Можно сказать, аккредитация — это была себестоимость участия. То есть проживание, ну, там достаточно дорогое проживание в гостевом доме, но зато шикарные условия. Вот. Проживание, транспорт. Транспорт у нас был из Алматы и из Бишкека. И материалы мы раздавали, там сумки, там всякие каталоги, программки, бейджики и так далее. Эмнеге чоң кеминди тандоо кылдыңыздар? Ну, во-первых, владелец этого гостевого дома Ашу — это брат Төлөнды Тойчбаева, который соорганизатор постспейс. То есть они были открыты к нам, сделали абсолютно все, что мы попросили. То есть из гостиницы они, ну, как часть гостиницы, они переоборудовали в большой кинозал, повесили экран огромный, купили проектор, звук. Ну, то есть все наши любые прихоти исполняли. Вот. Большое доверие было к ним. И вообще условия очень классные. Во-первых, среди природы, а во-вторых, очень комфортные условия. Анда биз командировкада болуп калганбыз, бирок ошо интернет булактарынан карап аттык, абдан пейзаждуу, сонун сүрөттөрдү чыгарышып, ошол постспейске катышкан катышуучулар мотивацияларды алып келиштир да. Сонун ийгиликтерди каалайбыз. Дагы ошо улантыңыздар, сөзсүз биз дагы катышалы. Алтынай эже, айтсаңыз дагы, негизи ушул кыргыз киносунда азыр эле айтып кеттик, ошо айымдар, эгерде кино тартам деген айымдар, алар эл аралык фонддор менен дагы иштегиси келет да өзүчү. Анан ошол эл аралык фонддордун кандай өздөрүнүн бир критерийлери бар? Жана ошол эле баягы мен азыр эстеп кеттим, Актанбайке бир интервью бериптир да. Ошол интервьюда айтып атат да, кандай синопсистерди кандай жазасыз, синопсисти, тритментти десе, биздин продюсерибиз бар, кээде ошол Алтынай өзү эле жазып коет депчи. Синопсисти да жазып коет, логлайнды дагы, тритментти депчи. Анан деп мен таң калып калдым да. Ошо сиз демек синопсистерди дагы, логлайндарды дагы баарын ошолорду кантип кызыктырып жазыш керек? Эл аралык фонддор эмнени каалашат? Кандай продукт аларга керек? Кандай проекттер керек? Ошолор жөнүндө бизге айтып берсеңиз кененирээк. Ну, сложно сказать, какие именно им нужны проекты, но Ар кандай болуп есть... калышы мүмкүн да. Да. Ну, они каждый раз меняют стратегию, например. То есть, там, допустим, в один год они поддержат такой проект, а в следующий год уже другой проект. Ну, в смысле, совсем в другом направлении. Все зависит от их концепции и от того, как один проект с другим сочетается. Ну, то есть от многих факторов. Но есть какие-то общие
вещи, которые всегда нужно соблюдать. Ну, во-первых, это должна быть четко подготовленная заявка. Да, я готовлю заявки для фондов. То есть у меня, допустим, есть сценарий, который пишет там автор сценария с режиссером, да. И из этого сценария я уже делаю тритменты, синопсисы, иногда видение режиссера пишу. Вот. Ну, то есть все необходимые материалы я готовлю. Все должно быть очень четко, на идеальном английском языке. Это все нужно подавать вовремя, соблюдать все их правила и так далее. Ну, как бы это единственное, что я заметила, что необходимо делать. Подавать нужно не в день дедлайна, а намного заранее. Да, больше в приоритете заявки от женщин, режиссеров. То есть это они даже иногда прописывают, что женщины-режиссеры имеют приоритет. И наш регион тоже интересен им, поскольку как малопроизводящие страны или малоизвестные страны их тоже интересуют. Вот. Но сейчас меньше интереса, если честно. Вот в начале, когда я начинала, допустим, с фильмом «Босталкын», абсолютно каждый фонд, куда я подала заявку, он поддержал. Вот. Ну, то есть бюджет фильма «Босталкын» полностью состоял из фондов, без госфинансирования. И, ну, то есть, я думаю, это был первый проект, наверное, который вообще из Кыргызстана подавали в эти фонды. Ошо бюджет канча болгон ошол кезде? Ой, я сейчас точно не вспомню, где-то в районе $100 000. Вот. То есть на тот момент, я думаю, первый раз Кыргызстан подал заявку, естественно, они поддержали. Ну, конечно, все зависит и от уровня сценария там, и так далее, но то, что от Кыргызстана впервые подали, я думаю, они уже сразу обратили на это внимание. Вот сейчас уже меньше внимания именно Кыргызстану, но все равно. Эмнеге эме Кыргызстанга азыр аз проекттерге көңүл бурбай атышат деп ойлойсуз? Ну, может быть, больше стало заявок поступать. Конкуренция бар. Не знаю, наверное. Может быть, какой-то другой сейчас ракурс появился. Мындай да, сиз эгерде ушул бир проектти алдыңыз, продюсерлик кылганда канча аралыкта акча топтойсуз? На фильмы Актана Рамкубата обычно долго времени уходит на сбор. 4-5 жыл. Да, 4-5 лет или более. А на фильмы Мирлана уже мы сами решаем, поэтому гораздо быстрее, там буквально год-два. Вот. Если бюджет совсем маленький, допустим, вот «Адеп Ахлак», маленький был бюджет, ну, в городе съемки там и так далее, в течение года собрали. Адеп Ахлакта $30 000 болгонбу, Да, где-то так. Бирок ошол убакта деле $30 000 деген чоң акча болчу. Азыр деле чоң акча. Мен $30 000 кино тартып көрө элекмин, мисалы үчүнчү мен. Ошон үчүн ошондой акчаларды алып келиш дагы, демек ошол проекттердин баарын котормочуларга бергенсизби? Сценарийди которгон же өзүңүз которуп чыккансызбы? Мен билем, сиз англис тилин мыкты билесиз. Ошол кандай жүрөт бул процесс? Азыр айтып атпайсызбы, англисче дагы түшүнүктүү, мыкты жазыш керек депчи, мыкты деңгээлде которулушу керек деп. Балким биздин кээ бирки проекттер ошол котормосу дагы туура эмес болгондуктан да өтпөй калышы мүмкүн да, туурабы? Да, может быть такое, потому что не знаю, как фонды, читают ли они полностью все заявки, но, допустим, продюсеры и некоторые дистрибьюторы, они признавались, что они читают там первые буквально 5 страниц, и если их не заинтересовало, они дальше не читают. Естественно, если сценарий написан на корявом английском, то это очень сложно читать, то есть заставить себя читать. И точно так же с субтитрами. Очень большая у многих проблема. То есть фильм неплохой, а субтитры портят все вообще впечатление о фильме. Поэтому как бы на это стоит обращать внимание. Я раньше сама переводила
Ну, у меня больше времени, наверное, было. Я сама переводила это все, а сейчас я отдаю на перевод в агентство, а потом проверяю сама, ну, редактирую. Азыр эми котормолор жакшы болуп калды да жылдан жылга, туурабы? Котормочу. Да, но некоторые явно Google переводчик используют. Салып коюшат, э? Да. Поэтому надо редактировать все равно, все проверять. Мирлан байке менен кантип таанышып калдыңар дейм, кинодон эле таанышып калдыңар да? Кайсы проекттен таанышып турмуш курдуңар? Ну вот я пришла в 2004. Ну, естественно, когда я пришла, мы на киностудии же базируемся, ой-арт. Он там постоянно был. Нас в первый же день познакомили. Вот. Но я не думала, что там строить какие-то отношения. Я просто работала. Получается, мы с ним поженились через 3 года, в 2007. Особо так не дружили, не гуляли. Ну, там буквально через месяц. Вот. Болду, мага турмушка чык деп эле алып кетип калыптыр да сизди. Кичине бир ай сүйлөшкөндөн кийин эле. Да. Бирок мындай ошол эми кино дүйнөсүндө атактуу адамдар да экөө теңчи. Актер болуп баштаган сиздин жолдошуңуз, анан кайнатаңыз Актан Нарымкулат, анан ушул өзүнчө династия болуп атышпайбы? Алар менен иштеш мындай сизге коркунуч кичине жаратпадыбы бир? Кандай болот, эмне болот деп? Же сиз өзүңүз үчүн эле болду, мен кинопродюсер болом деп эле чечим чыгаргансыз беле ошол эле жылдары 2007 жыл, 2006? Ну, конечно, в начале, когда я ничего не знала о продюсировании, для меня это все новое было, все с нуля. Конечно, я была, ну, как неуверенно себя чувствовала, но я очень много работала, просто пыталась, старалась, и я была мега ответственная раньше, потому что отличница. Сейчас гораздо все проще. Вот. И да, Актан Нарымкулат для меня был, я не знаю, каким-то просто гением. И перед ним, ну и сейчас тоже, конечно, я боялась его и боялась разочаровать. Вот, поэтому старалась максимально работать от души. Ушу сиз келгениңизде Мирлан байке режиссер катары кино тарта элек болчу, э? Нет. Первый он в 2010-м снял первую короткометражку «Карандаш от муравьев». Ошол режиссер болом дегенде сиз колдодуңузбу? Да, конечно. Ну, как бы все к этому шло, понятно, с детства на площадке. Он всегда хотел быть режиссером. Азыр ошол кинофестивалдарга катышканда дагы мындай жаңы эле дагы бир фестивалга катышып атат экен. Кечээ күнү көрдүм, Италиядабы, кайсыл бир жерде «Ала качуу тасмасы» фестивалдарга азыр катышып жүрөт. Сейчас в Швеции, Швецияда. Гетеборг. Анан ошол «Ала качуу тасмасында дагы каармандар ошол кино чөйрөсүндө иштеген адамдарды алып тартыпсыздар. Ошол эле башкы каармандар болуп. Акак деген кыз, ал кастинг директор, экинчи режиссер, ассистент болуп иштеп жүрөт. Анан художник, сүрөтчү, коючу. Аны да актер кылыпсыңар. Мындай кастингке дагы, тандоо процессине дагы сиз байланышыңыз барбы? Мындай ошол жерде дагы кийлешип иштейсизби? Актерлорду тандоодо. Мындай кеңештериңизди берип. Ну, обычно я пытаюсь не вмешиваться вообще в творческий процесс, если меня не спрашивают. Если меня просят, ну, как выразить свое мнение, да, я максимально пытаюсь выражать. А как вообще случайно? Ну, когда написали сценарий, то есть у Мирлана был свой образ, какой должна быть главная героиня. Вот. И получается, он искал актеров под этот образ. Поэтому, я думаю, была сложность найти нужную актрису. Вот. Но когда пришла, когда мы с ней только познакомились,
Ее такая лучезарная улыбка просто вот всех сразила на повал. Я думаю, тогда уже Мирлан, наверное, понял, что вот такой примерно образ ему нужен. И поэтому, пока искали и не могли найти актрису, он уже ей намеки давал, что если она не найдет, то самой придется отдуваться. Ну, к этому все и пришло. таба албай коюпту. Же табылса дагы баары бир акакты тарткысы келип Да. абдан сонун ойноптур. Акак чынында эле Да. таланттуу кыз экен. Алтынай эже, анан айтсаңыз, бул гендер темасында бизде Кыргызстанда тартылган кинолор барбы? Гендер темасын көтөргөн. Если честно, я не все кыргызские фильмы видела. Сиз көргөндөрдү. Но фильм Дальмиры Телеперген Ошо это тема явно. айымдар эле көп нерсе көтөрүп атыптыр да бул теманы, Да, туурабы? да. Гендер темасы, анан ошол эле теңсиздик, айымдар менен эркектердин ортосунда. Мгм. Эми сиз продюсерлик кылган ала качуу темасы дагы Да. Эсимде тоже можно эсимде. отнести, я думаю, к этой теме. Негизи ошондой темада кинолор тартылыш керекпи деп ойлойсузбу? Мындай коомго жеткиришибиз керекпи? Анан азыр цензура, мисалы үчүн, киргизели деп атышат кээ бирки жерлерде. Сөгүнүп урушкан жерлери болбош керек дегенчи. Ошого көз карашыңыз кандай? Ну, к любой цензуре у меня негативное отношение. А что касается гендерных, ну, имеется в виду в поддержку женщин, да, прав женщин, да, конечно, было бы хорошо, если бы больше об этом говорили. И если больше говорить, проблема решится, я думаю. Жок, ошол силер кыйкырып эле айтып бересиңер ошол темаларды. Андан дагы башка темалар бар деп айтып беришет да бизгечи. Эмне эле кечке эле силер өзүңөрдүн эле темаңарды айтып бересиңер деп. Демек, сиздин оюңузда айтып туруш керек, туурабы? Айтканда гана бир кандайдыр бир чечимдер Да. болот, туурабы? Да, конечно. Ошол продюсер болом дегендер эмнеден башташ керек? Ну, нужно обладать какими-то базовыми навыками, да. Ну, во-первых, знать, как пользоваться компьютером. Англис тилин билиш керек, э? Да, уметь считать, то есть составлять бюджеты, финансовые планы, там, инвестпланы и так далее. А если собираются выходить на международный уровень, английский нужно знать. Ну и плюс к этому, конечно, полезным навыком было бы уметь разговаривать с людьми, вести переговоры, общаться, знакомиться и так далее. Вот у меня в этом большой минус, потому что я интроверт. Я очень тяжело с людьми общаюсь. Не могу подойти, там, познакомиться и затащить в проект. То есть я больше показываю, какие у нас есть прекрасные проекты, а люди уже сами должны подходить. Да, вот поэтому в питчингах я часто выигрываю, когда провожу питчинги, презентации проекта. А когда дело доходит до нетворкинга, то есть участвовать там в фестивальных вот этих коктейльных вечеринках и так далее, я туда не хожу. А надо. Демек, ошол жакты дагы алып кетиш керек биргеликте. Да. Питчингда негизи питчингти деле кантип питчинг өткөрүүнү деле биз билбейбиз да. Анан башында ошол питчинг деп окуп жүргөндө мен да биринчи жасаганымда толтур сөздөрдү эле жазыпчы, сөздөрдү эле өзүң оюңду эле жазып көрсө, ал жерде сен өзүң ошол сөздөр менен кандай тартылат айтып беришиң керек экен. Көбүнчө визуалдык жактан кандай тартылат тасмаңды да көргөзүшүң керек экен да. Ошентип анан кийин мага түшүндүрүшкөн да. Ошон үчүн бизде азыр мындай өнүгүү барбы ошол питчинг жагынан? Сизго көп жылдан бери катышып жүрөсүз.
Айгүл Бакканованын катышып жүргөнүн билем, Элнур Осмоналиева, алар эми ошол чет жакта да окуп, ал жакта ошонун баарын үйрөтөт да. А бизде болсо биз өзүбүздүн проекттерибизди жактаганды, анан продюсерлик деген түшүнүктү дагы билбейбиз да. Продюсер десе, продюсер эмне иш кылат? Бизде азыр көбүнчө айтышат, продюсер бул баягы картинанын директору депчи. Или тот, кто деньги дает просто. Ошол ким акча берип койсо, ошол продюсер деп айтат да. Ошол продюсер деген ким, ошону түшүндүрүп берсеңиз, продюсерлер дагы ар кандай болот да, исполнительный продюсер бар, креативный продюсер бар, толтура айтып кетсек. Ошол продюсер эмне жумуш кылат кинодо? На самом деле все. Баарын жасайт. Абсолютно все. То есть его задача это, чтобы фильм состоялся, во-первых, и чтобы он был успешный. То есть для этого он должен сделать все. Если где-то провалы, кто-то что-то свою работу не доделал, это должен делать продюсер. Ну, начиная от заявки проекта, от идеи проекта, то есть полностью вот это все вести, чтобы создался там сценарий, пакет проекта, найти финансирование под это, чтобы идеально прошло производство, там подготовка, съемки и так далее, чтобы все было качественно и технически, чтобы все были обеспечены, накормлены и так далее. Вот. И после того, как фильм создан, дальше продвижение, где он будет продаваться, на какие фестивали пойдет и так далее. То есть абсолютно до конца нужно вести. Башынан аягына чейин. Да. Өндүрүш бардык ошол процесстерди этаптан өтөт, Да. Конечно, классно, если большой бюджет, и у тебя есть возможность там, нанимать помощников, у тебя есть креативный продюсер, там такой продюсер, сякой продюсер. Но чаще всего самой все приходится делать. И иногда, чтобы сэкономить, там приходится и постеры рисовать, и все что угодно. Логлайн, синопсисти жазат экен продюсерлер. Постерди дагы. Да, я бывает вожу актеров, там нужно доставить ребенка актера. Я его там вожу или там реквизиты купить. Там на Босалкын я реквизиты покупала, например. Или там на Сютак. Ну, было такое, что актер, которого уже утвердили, и за день до съемок ему стало плохо, и а съемки в горах высоко. И нужно срочно другого актера. Причем главного. Сиз іздедіңіз. Вот, нет, его нашли, и мне нужно было с ним встретиться, его уговорить и привезти. И плюс к этому еще там куча всего, чтобы ему костюмы подходили, там реквизиты и так далее. То есть такие вещи бывали форс-мажорные. Ошондой форс-мажор болгон убакта кинону таштап эле үйдө эле отурайынчы дебейсизби? Нет, это работа. Просто относишься к этому как к работе. Да, бывает. Эмне кереги бар ошентип кыйналып тоого чыгып бир баланы таап ошентип кээде айтып калышат да, эмне кыласың ошо командировкалап эле жүрөсүң, эмне кереги бар депчи. Сиздин үй бүлөңүз, ата энеңиз кандай карады ошол сиз кино жаатына кетип калганыңызга? Папа у меня экономист. Ну, наверное, известный, наверное, многие, наверное, его знают, Алабек Учманов. Я думала, я по его стопам пойду, поэтому я поступила на экономический. Вот. Какое-то время, в какие-то проекты он меня привлекал, пока я еще училась. Мы ездили там на всякие семинары, какие-то презентации даже делали. Вот. Но потом я поняла, что это не мое, не хочу по его стопам идти. Хотя как бы могла быть перспектива, при его поддержке, потом у него авторитет, как бы можно было этим воспользоваться. Но меня всегда в творчество тянуло. Я еще со школьных лет любила рисовать, допустим, еще какими-то творческими вещами увлекалась. Вот. И вдруг пошла в кино. Естественно, для них это что-то такое непонятное. И стереотипы, что люди искусства, они всегда бедные, голодные, и нестабильно это все, неизвестно. Вот.
И вначале как бы с опаской к этому отнеслись, но они меня всегда поддерживали. А, Если я захотела, они за меня рады. Вот, то есть не было каких-то запретов, нет, не надо туда идти, там, и так далее. Ну, тем более я уже взрослая была, мне уже 20, сколько лет было? 21, 20. Вот. Поэтому, в принципе, меня поддержали. Ну, папа у меня тоже, если честно, творческий. Хотя он экономист, он пишет стихи, он рисует очень красиво. Вот, поэтому его тоже, я думаю, подсознательно тянуло в творчество, и тут вдруг я пошла туда, поэтому, я думаю, он подсознательно меня поддержал. колдоо көрсөтүптүр баары бир атаңыз, Да. А, ошондо азыр кино жаатында иштегениңизге 20 жыл болуп атабы? Да, в этом году 20 лет, получается, ровно. 20 жыл болуп кетиптир кинодо жүргөнүңүзгө. Да. Убакыт аябай бат өтүп атат. Мен деле өткөндө отуруп алып эсептесем 17 жыл болуптур да киного келгениметчи. Студент кезимде келдим эле, азыр эми 35-36 чыгып атыптырмын депчи, ошол убакыт аябай бат өтөт экен чынындачы. Азыр кайсыл проекттердин үстүндө иштеп атасыз? Ну, сейчас, получается, только закончили Кызыл Агачу, и Эсимде тоже недавно как бы закончился. Автонарум Кубат сейчас работает над новым проектом. Сейчас пока только начали писать тритмент. Это будет Аджар на основе именно Баялинова, по мотивам Касымалы Баялинова, Аджар. Такая очень новая, можно сказать, тема для Актонарум Кубата, поскольку он в основном всегда снимал фильмы о его опыте, да? Или это были автобиографичные фильмы, или это было о том, что он знает, переживает, что вокруг него происходит. И тут вдруг такая тема, исторический фильм, еще и женская тема, то есть главная героиня Аджар. Поэтому такой немножко вызов для нас. Но мы сейчас думаем, как это все сделать правильно. Думаем о привлечении, наверное, женщин, авторов сценария. Поэтому, ну, это только-только начало, разработка. У Мирлана есть тоже две идеи проектов, тоже очень интересные. Одна идея — очень тяжелый фильм. Я ему говорю, давай после Кызыл Агачу что-нибудь легкое, такое романтичное, что-нибудь простое снимешь. Нет, он взял тему, которая еще сложнее. Там тема жизни и смерти, религии, столкновения религии и так далее. Вот. Пока в разработке, пишет сценарий. Ну, какой-то драфт я уже читала, по-моему, 2-й драфт. И вторая тема, она пока просто на уровне идеи. Там о Мурабе. То есть человек, который приносит воду. Да? 3-4 проекттин үстүндө иштеп атыпсыздар да азыр. Анан дагы постспейсти өткөрөсүздөр, Да. Ну, по фильмам я пока толком не начала работу, то есть сейчас только вот мы начали как бы разработку по Аджар, по фильму Мирлана пока ничего не начинала работать. Вот. Ну вот с Айгуль Бакановой тоже планируем в этом году. И постспейс. Ошол постспейс тууралуу дагы айтып койсоңуз, быйыл кандай өзгөчөлүктөр, кандай өтөт? В этом году мы хотим сделать больше... Көбүрөөк айымдар чакырасыңар. Да, кстати. Ошону айтып койсоңуз. У нас есть такой как блок, да, панельные дискуссии. В прошлом году мы обсуждали культурные коды. А в этом году мы хотим сделать тему неравенства и женщины в кино, кстати. Вот это хотим обсудить. И сделать еще резиденции хотим по сценарному мастерству. Есть еще один проект, но пока секретный, потому что еще на стадии переговоров. Вот. Ну, будет много чего нового, интересного. Еще по анимации тоже хотим добавить, потому что тоже такая тема мало
мало освещаемое, и мало коллабораций в этой области происходит. Вот. Ошо былтыркы постспейстен кандай жыйынтыктарга келдиңер? Ошол фильмдерди, проекттерин сунуштагандар да болду да. Кыргызстандан, Казакстандан, башка жактан келгендер. Ошол азыр ошол проекттер ишке ашырылып атабы? Э, Кандай ийгиликтер болуп атат? Бир жыйынтык барбы дегеним да. Ну, сейчас еще, наверное, рано говорить то, что там результаты они в долгосрочной перспективе будут видны, потому что основная наша идея была это, чтобы люди объединились и скооперировались, да? Вот. Вообще, когда мы искали проекты, условие было фильмы в постпродакшн, новые, которые только-только должны выходить на фестивальный уровень. Оказалась большая проблема в Кыргызстане. Мы не могли найти ни одного фильма. То есть их просто не было. А проект проводится в Кыргызстане. И как-то будет странно, если ни одного кыргызского фильма. Ну, хорошо, нам повезло, Дастан согласился. То есть он буквально, можно сказать, к нашим срокам монтировал очень быстро. И мы все-таки фильм Дастана представили. А ошол жарыя кылдыңыздар беле? Ошондой проекттерди кабыл алабыз дегенде Кыргызстандан түшкөн жокпу? Заявкада аз болдубу? Да, мы объявляли. Были заявки, но они не подходили по критериям. То есть, допустим, были фильмы, да, новые, но уже где-то показаны. Или уже к нашему мероприятию они должны иметь премьеру. Ну, то есть, или уже есть договоренность с фестивалем, допустим. А это уже, поскольку мы приглашали отборщиков фестиваля класса А, для них очень важно, ну, вы знаете, премьерный статус, поэтому не подходило по критериям. Ошол атайын сиздер башка А класстагы фестивалдардын өкүлдөрүн чакырдыңыздар да кандай сүйлөшүүлөр жүргүздүңөр? Аларды дагы кантип көндүрдүңөр дегендейчи. Алып келиш дагы кыйын. Мен деле өзүм кинофорум өткөрүп сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жүрөм да, алардын дагы мындай расписаниясы, графиги аябай толгон да, мындай 1 жылдык өздөрү жазып коюшат да. Мен бул айда бул жерге 3-4 фестивалга барат. Ошол силер ноябрь, жок, октябрда өттү, октябрда Ну, конец сентября, да, октябрь. Ошо сүйлөшүүлөр кандай жүргүзүлдү? Ну, здесь, конечно, соорганизатор Юлия Ким, продюсер из Казахстана, которая живет в Париже. Она очень много путешествует по фестивалям, ездит, и она экстраверт. Поэтому... Сизден караганда, Да, в отличие от меня. Поэтому, да, здесь она уже, это ее, ну как, ее часть была. Она вела все эти переговоры, встречалась. Многие из них ее друзья, можно сказать даже. Вот, то есть у нее большая база контактов, и всех, ну практически всех гостей она пригласила. Вот. Ну, как она их приглашала? У вас будет возможность 5 дней отдохнуть в новой стране. Ну, то есть обычно сюда же специально не едут, чтобы отдохнуть. Ну, это если только не какой-то там туризм, там горный или еще какой-то. Вот. У вас будет возможность отдохнуть в горах, на свежем воздухе. И в то же время мы вам подготовим суперскую программу лучших фильмов, новейших из Центральной Азии. То есть убить 2 зайцев и всего за 5 дней. Вот как бы это и было для них привлекательно. Бирок абдан абройлуу чоң фестивалдардын өкүлдөрү келиптир да. Да, да. Ошо биздин кинолорду көрүп дагы кандай пикирлерин айтышты? Ну, по всем фильмам, в принципе, они хорошо отозвались. Где-то давали рекомендации. Допустим, фильм «Дастана» им понравился. Ну, были, конечно, рекомендации, потому что, ну, сырой был монтаж. В целом им всем очень понравилась программа. Сказали, что да, действительно была сильная программа, не зря приехали.
Но в первую очередь, конечно, им атмосфера понравилась. То есть они нигде, Тонун как они койнунда, сказали, да, нигде на таком фестивале не участвовали. Впервые такой формат видят. Вот. Даже отборщик Лакарна, он также директор фестиваля в Белгороде. Вот. Он говорит, может быть, мне в Белгороде сделать такой, такой формат фестиваля. То есть уже там начали задумываться. Понравился формат. ошондо катышуучулар менен келген ошол фестивалдын өкүлдөрү менен түзмө түз байланыш болду да. Мгм. Мындай эми ал башка фестивалдын өкүлү экен деп анан тартынып барбай коюшат го, мындай сүйлөшпөй. Мгм. Аларга бир өзүнчө бир шарт түзүп бердиңиздер, же чай ичип отурушабы, же вино Да, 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 ичишеби, да. же эмне, бирге отуруп алып түзмө түз байланыш түзүп алышты. Да, были именно такие вот созданы условия, что абсолютно любой может подойти вместе чай попить. Там канский отборщик там к концу уже там в карты играл, там у костра пел. Там, в общем, настолько расслабился человек. Поэтому, ну, абсолютно любой мог свободно подойти. И все очень такие люди были подобраны. Это заслуга Юлии, действительно. Очень открытые были. То есть они прям вот готовы, они свои личные телефоны, имейлы, все это раздавали, говорили, пишите по любому поводу, пишите. Вот. Очень такая открытая, теплая была атмосфера. Автордук тасмалардын фестиваль уланабы? Же постспейске өтүп кеттиңизби? Наверное, уже он как Постспейс болуп кетти. да, перетек в постспейс, и уже как бы нет смысла два похожих мероприятия делать. Потом будет постспейс. Ошол азыр айтпадыңызбы резиденцияда жасайлы деп. Ал кандай болот? Ал сценарийлерди аласыңар, биргеликте ошол сценарийдин үстүндө иштешеби? Мгм. Ну вот по сценарной резиденции мы хотим на 2 недели, ну, примерно 8-10 участников со своими сценариями, и будем приглашать менторов, ну, из Европы, там, из США, может быть, которые именно скрипт-докторы, сценаристы, которые полностью проработают эти сценарии и подготовят их уже к запуску, можно сказать. Если у кого-то, допустим, недоработанный, ну или там первый драфт, да, или, может быть, тритмент, то помогут написать. Ну, то есть, чтобы человек уже с этим готовым сценарием уже мог спокойно и заявлять фонды, и искать финансирование, и снимать. Даяр продукту даярдап берет экенсиңер да, эми сценарий. Ошондой резиденциялар менин билишимче Канны фестивалынын алдында да бар, ошондой Айгүл Баканова катышып жүргөн Да, она болчу, участвовала, ошондон да. угуп калганмын. Ошол сценарийлерди биргеликте разработка жасап, бирок алар разработка кылгандан кийин да тартышкан, алар тартылуу процессине чейин жардам берет. Ошондой беле? Нет, вот где она участвовала, Синя Фондасьон, там она просто писала. А она еще участвовала в другой программе двухнедельника режиссеров, где они снимали короткометражки, которые уже ну, разрабатывали и снимали короткометражки, которые были показаны в программе двухнедельника режиссеров. Алтынай эже, бизде эмне үчүн кино таануучулар жок? Азыр эле Гүлбара Төлөмүшева дагы бизге келип конок болуп кетти. Гүлбара эже бирок акыркы жылдары 2 жылдан бери жазып атышат, жаш балдар, кыздар жазып башташты. Негизи ошол керекпи? Режиссерлорго, сизге продюсер катары дагы ошол кино таануучулар өздөрүнүн рецензияларын жазып, мисалы үчүн биз билебиз, Голливудда атайын көрүүчүлөр окуп, рецензияларды окугандан ошол тасмага барып көрүшөт да. Бизде ошондой система жок да, мындай окуп туруп анан сонун экен, барып жакшы талдаптыр көрүп келейин депчи. Биз жөн эле мындай рекламалардан көрүп эле ошол фильмдерди көрүп келебиз. Сиз айткандай автордук тасмалар калып калат да, көрсөтүлбөй элечи.
Ну да, у нас мало вообще кинокритиков. Может быть, поэтому нет еще этой как привычки, да, читать критические статьи и на основе этого идти в кино. Может быть, если будут больше писать, это будет интересно, тогда уже как зрители будут больше читать, и на основе этого уже руководствоваться, на какой фильм пойти. Ну, критики же обычно не о коммерческом кино, а у нас только на коммерческое ходят. Поэтому здесь тоже, а, чем больше будут авторских фильмов показывать, и чем больше будет статей, тем больше и будут читать, наверное. Вот. Ну вот сейчас есть такой Султан Усувалиев. Он, кстати, сорежиссером был Снур Джамал. Киновед или киноисторик, он себя называет. Вот. Он в АУЦА ведет курс кинокритики, киноведения. И у него очень интересно есть студенты, которые хорошо пишут. И я думаю, в ближайшем будущем должны появиться уже у нас. Анткени ошол Критики. баягы фестивальдарга барганда сөзсүз түрдө ошол фестивальдарда мен деле мага деле келип интервью алайын дедим эле, сүйлөшөйүн дедим эле деп ошол Францияга барганда киномду көрсөткөндө ошол француз бир кинокритик менин имейл почтама жазып атайын белгилеп убакытты, кайсыл убакта бош болосуңар, 3 сааттыкпы же 2 сааттык интервью болот, ошонун баарын жазышым керек, сүйлөшөлү деп атайын убакыт бөлүп келип сүйлөшүп кинону көрүп талдап жазып андан кийин ошол француз тилиндегисин англис тилине которулгандан кийин дагы жөнөткөн да. Анан ошону окуп алып башкалардын сен киного болгон көз карашын дагы окуп башкача болот экенсиң да. Мисалы үчүн сен ойлогон нерселерди алар талдап көрүп алышат экен да. Анан ошо бизге дагы керекпи деп атам да. Анткени ошол эле кызыл агачуу силердин тасмаңарды деле жакшы бир кыргыз тилин билген, кыргызча жазган ошол кинокритиктер жазса, ошо элге дагы жетеби эле деп айтам да. Ошол эле азыр 21 кылымда бүт Фейсбукту окушат, Инстаграм, ТикТок, ошентип таратканда эл дагы келип көрүп, анан мындай жолго барбаш керек экен, бул биздин салт эмес, канча өмүрлөр кесилип атат ошол ушундай учурларда, ушундай окуялардан улам. Ушу көп нерсе өзгөрө эле деген ойлор келет да негизичи. Да, да, они, конечно, нам нужны для продвижения. Но сейчас люди больше привыкли слушать блогеров, то есть они как бы заменяют и журналистов, и кинокритиков. То есть на более таком простом языке, понятном большинству зрителей, потом они больше вызывают, наверное, доверие. Заманы, Да, больше, наверное, доверия вызывают у зрителей, поскольку им... подписчиктери, катталуучулар көп. Да, у них много подписчиков. Ну, то есть, не знаю, насколько люди будут верить грамотно и на профессиональном языке написанной статье, или же тому, что там блогер в течение 30 секунд скажет, да? То есть... Бул жерде азыр мен деле киномду прокатка чыгарайын дегенде блогерлер иштейт экен да. Анан ошол менин курбу кызым эле ошо блогерлерге жиберди, тарыкчасынан баягы историядан чыгарат го, Инстаграмдан чыгарып бергиле деп аларга жиберди, алар чыгарып атты. Ошолор анан чыгаргандан кийин чын эле элдер комментарийлер жаза баштады, менин да кичине катталуучуларым көбөйө баштады. Баягы теңирди берди фильмдин атайын баракчасында бир 50 киши эле катталуучу болчу, эми азыр кичине бир 100 киши болуп калыптыр. Чынында эле азыр блогерлердин заманы болуп калыптыр да. Да. Киночулардын заманы болсо жакшы болмок. Да. Вот, кстати, интересное такое наблюдение. Перед прокатом «Кызыл агачу» мы решили как впервые такой инструмент использовать. Мы сделали пресс-показ. Позвали туда блогеров, вообще пишущих людей. Вот там и Султан был, и его студенты были, и Гульбара. Мы пригласили блогеров, которые более-менее интересуются этой темой, которые более-менее что-то об этом говорили, писали, болеют за это. Допустим, там была Назира Айтбекова, да, Зере. Вот.
мы их пригласили, они посмотрели, им фильм понравился, они, ну, высказались очень так эмоционально. Ну, после этого тоже там что-то писали на своих страницах. Вот. И ко мне подошел он тоже, кстати, блогер, но родственник. Короче, по секрету сказал. Он сказал: зачем вы таких блогеров позвали? Вам надо было звать блогеров, у которых мужская аудитория, которые там говорят о спорте, там, о машинах, и о таких вещах. То есть у которых аудитория мужская. Потому что эти блогеры, они уже всем надоели, когда они поднимают без конца эту тему. То есть у них, да, у них аудитория, она уже знает об этом. Она и так поддерживает, ну, в смысле, против, да, Логачу. А вот если вы позвали тех, у кого аудитория вообще другая, то есть там мужчины, которые в жизни этих не будут слушать, да, тогда бы другой был эффект. Вот если бы вы на них подействовали, а они бы сказали, и тогда да, действительно, ошибка. Да? Да. Теперь будет все-таки, кто наша целевая аудитория, да? Чын эле баягы айымдардын укугун коргоо боюнча көбүрөөк жазышат го. Зере, ошол эле Назира Айтбекова, ана тажап кетишкен да элдерчи. Кечке эле ошону эле жаза беришет депчи. Спорт менен же башка нерсе менен алектенген адамдарды чакырганда чын эле башкача бул жакшы айтыптыр. Алтын айже, бизде 3 сурообуз бар. Жооп бергенге даярсызбы? Уже к концу подошли. Да, уже. Алтын айже, ушул кыргыз киносунда сиздин эң жакшы көргөн тасмаңыз? Бешкемпир. Бешкемпир, Актан арым Бешкемпир. кубат. Да. Жакшы көргөн режиссеруңуз жана актрисаңыз? Тоже в кыргызском кино. Режиссер. Азыр айтсам айтышат да кой. Один из двух, да. Айтыңыз. Экөө тең жагат дейсиз. Нет, если честно, мне фильмы Мирлана нравятся больше. Хотя мой любимый фильм «Бешкемпир», а фильмы Мирлана как-то мне ближе, что ли. Может быть, потому что я больше участвую именно... Ну, он больше со мной советуется, может быть. Я как-то... Они мне ближе. Жакшы көргөн режиссеруңуз Мирлан Абдыкалыков. Жакшы көргөн актрисаңыз? Талайхан Абазова. Талайкан Абазова. Талайкан Абазова ошол Мирлан Байкенин да көптөгөн фильмдеринде роль жаратты, ойноду. Бүт эле киносунда ойноду окшойт. Ну, она любимая актриса Актан Арымкубат, понятно, наверное. Да, Мирлана, она тоже, да, часто. Кинодогу же китептеги сиздин жүрөгүңүзгө жаккан каарман? Мне нравится очень анимация Хаяо Миядзаки. Вот. И его особенно работа «Унесенные призраками». Поэтому главная героиня — Хиро. Рахмат. Ушу бизди көрүп жаткан айым режиссерлорго, кинодо иштеген айымдарга кандай кеңешиңизди берет элесиз? Я верю, что у нас женщины очень сильные, они все успевают, и все у них получится. Не обращайте внимания ни на какие стереотипы, на какую-то критику, комментарии плохие. Просто делайте свое дело, работайте. Ошо бир суроону унутуп калыптырмын да сизге берген, азыр эстеп кеттим. Сиз ошол кино жаатында иштеп жүргөндө сизди сындаштыбы эле? Эми эмне кыласың кинодо, сен айымсың, анан эмнени кыйратмак элең деген сөздөрдү уктуңуз беле? Мне лично этого никто не говорил. Вот. Но были такие люди, когда в начале моего пути, которые пользовались тем, что я молодая, что я неопытная, еще мало что в кино знаю. Такие люди были. Вот. Но так, чтобы мне откровенно кто-то что-то плохое говорил, такого не было. Вот в целом, в основном, всегда была поддержка, уважение.
сиз унчукпай жүрүп эле толтура проекттерди жасап коюп, ошолорго каражатты алып коюп эле, анан приздерди алып коюп эле жүрсө баары көбү ойлоп калышы мүмкүн да, бул оңой эле экен депчи. Негизинде бул жерде канча эмгек жатканын билбейт да. Анткени сиз азыр өзүңүз деле айткандай жылдап издейт экенсиз, туурабы? Ошол эң кайсыл проектке көп убакыт кеткен, издеген ушул акча? Ну вот много времени уходит на проекты Октана Рамкубата. Вот я чувствую, что вот на проект Аджар, наверное, очень много времени тоже уйдет на поиски Светакенин деле финансирования. 5-6 жыл даярданган, Да, вообще между Маймылом и Светаке 9 лет, оказывается, прошло. 9 жылдан Но кийин. не 9, конечно, 8 поиски жыл, финансирования не 9 лет заняли, меньше, но тоже долго. Өзү ошондой тарткан жакшыбы? Акчаны топтоп алып, анан болду ушул акча жетет деп туруп анан баштаган жакшыбы? Это всегда только так нужно. То есть начинать проект, когда еще не собрано все финансирование, нельзя. Мен ошентип тартканмын да. Это очень рискованно. Менин продюсерим жок, мага акча беришти, мен сүйүнгөн бойдон эле кино тартам деп барып, кином бүтпөй 4 жылдан бери бүтүрө албай, мына 5-жыл болуп анан кинонун аягына чыгардык да. Чын эле мен үчүн дагы бул сабак болду. Ошол эми бизди көрүп аткандар, угуп аткандар да түшүнөт болуш керек. Сөзсүз түрдө кино тартайын дегенде каражатты топтоп алыш керек. Полностью, да, надо собрать, только потом начинать. Рахмат анда, Алтын Айжеге чоң рахмат айтабыз. Спасибо. Спасибо. Анан биздин атайын тарелкабыз бар. Силер Актан байке, Мирлан байке кинолорунда тарелка сындырышабы? Конечно. Биз болсо бирок сындырбай эле деп чечтик. Сиздин кол тамгаңыз керек. Так, просто подпись. Атыңызды деле жазып койсоңуз болот. Да, у меня подпись короткая, потому что я очень много документов подписываю. Вынуждена короткая подпись. Бат-баттан эле жазып коюп үйрөнүп калгансыз да, Да. Вообще. Алтын Айже, бул жака камерага көрсөтүп койсоңуз. Вот так? Мына баардыгы билет. Алтынай Койчуманова бизде конокто болуптур депчи. Чоң рахмат, Алтын Айже. Спасибо.